Мен Маманов Акылбек Семетеевич, Бишкек шаардык тез жардам балдар ооруканасынын башкы дарыгеримин. 2024-жылы биздин ооруканага аябай жакшы жылдардын бири болду деп уверенно айта алам. Эмне үчүн дегенде, бизде аябай жакшылыктар көп болду. Биздин коллективдин, жааматтын элге, ушу балдарга жардам берген күчүбүз аябай көбөйдү, биринчиден. Экинчиден, биздин колубуздан сакайып кеткен балдардын саны дагы көбөйдү, бизге келип кайрылган балдардын саны дагы көбөйдү. Өзүңүздөр да көрүп тургандай, менин артымда жаңы мына соматикалык корпуста 2024-жылы мына 180 квадрат метрге приемный чоңойтулду. Сол жагыбызда хирургический корпуста хирургический прием чоңойтулду. Анын жанында хирургический корпуста сынык жаракаттар кабыл алуу бөлүмү чоңойтулду 120 квадрат метрге. Андан сырткары, жылдан жылга бизге кайрылып, ооруп келген балдардын саны аябай көбөйүп атат. Мисалы, былтыркы 2024-жылы бизге 285 000 бала кайрылды. Ошонун баардыгын убагында карап, жаткыза турганын жаткызып, больницага дарылап, сакайтып чыгарып, калганын 90-80%ын биз амбулатордук түрдө назначение кылып, баарын кабыл алды. Биздин дарыгерлер келечекте дагы күчтөнөбүз, педиатрлар көбөйсүн деген ниеттебиз. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайм.